Спортсмендер үчүн керектүү витаминдерди чогулттук. Ошолордун ичинен эң башкысы могу тестостеронду көтөрүүчү уникальный средство, витамин дейбизби, кыргызча эле сүйлөйүн. Кыскасы, туугандар, мына мышцаңызга жанагы восстановление болгону, физический жактан энергия бергени, эң жакшы жардам бере турган жана аппетитти ача турган ушул тестостерон болуп эсептелет. Баасы 2500 сом, сразу эле айтып коеюн, кийин сурай бербеңиздер. Андан кийин мына кальций сөзсүз керек, кальций, магний, цинк сөзсүз керек, D3 сөзсүз керек. Себеби баягы связкаларды жакшыртыш үчүн ушул витаминдер сөзсүз муктаж болот организм. Себеби тренировкада канча калория расход кетиресиң, энергия кетиресиң, витаминдер кетиресиң, орду толукталбаса, результат болбойт. Анан могу связкаларга могу омега-3 да сөзсүз ичилет, туугандар. Ушуларды ичүү менен сиз спортто жакшы результатка, жыйынтыкка жете аласыз. Анан кошумча негизи эле эркектерге керектүү болгон универсальный средство бул ушул болуп эсептелет. Баардык жагына, мейли мужской жагына болсун, мейли витамин жагына, иммунитет жагына болсун, мейли төшөк жагына, кыскасы, баардык жагына ушу жардам берет. Как допинг катары эсептелет спортсмендерге. Ушуну колдонсоңуздар, буюрса, эффектиси болот.